Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Next TV каналында биз жайыттарды пайдалануу жана аларды башкаруу темасын улантабыз. Биздин студиябыздын коногу айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт, мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Акмырзаевич Мырзакматов. Куш келипсиз биздин студиябызга. Көрсөтүүбүздүн алкагында бир топ суроолор бар эле. Бүгүнкү тема бул заманбап ветеринардык профилактикалык иш-чаралар аркылуу экологиялык жайыттарды сактап калуу. Эми ушул теманын алкагында суроолорду бере берсем, жайыттарды экологиялык абалын туруктуу сактоо үчүн мал кандай оорулардан эмделиши керек? Ушул эле суроого улай дагы бир суроо: өзү жанагындай жайылтылган көп кездешчү кандай оорулар бар? Анан аларды кантип эмдеп жатасыздар? Биринчиден саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздерге дагы чоң рахмат. Мына бүгүн ушундай биздин элге, биздин ушул министрлик жасап аткан, биздин анын ичинде ошо департаменттин алып бараткан жумуштарын элге жайылтуу максатында чакырып ушундай маек куруп атканыңыздарга чоң рахмат. Малдардын ден соолугун коргоо тобу деп түзүлгөн топ бар. Ал топ ушул жергиликтүү жана жеке ветврач менен мал ээлеринин ортосундагы байланышты түзгөн топ да. Же болбосо мынакей ошол жергиликтүү жанагы жеке ветврач ошол аймактагы малдын ден соолугуна жооп берген биздин ошол ветеринардык инспекциянын адиси, ошол менен ошол жайыт комитет жана топ чогуу иш алып барышат. Бул деген эмне? Мисалы үчүн кайсыл убакта кандай ооруларга каршы эмдөөлөр жүрүш керек, ошол негизинде жана топ элди ошол эмдөөгө уюштуруу маселеси. Ошол эле убакта бизде дагы бир чоң көйгөй айыл жеринде ошол жеке ветврач эмдегенден кийин анын кызмат акысы бар да. Ооба, кызмат акысын топтоп берүүдө дагы ошол топтун милдеттеринин бири. Антип эсек биздин жанагы жеке ветврач жалгыз иш жасады, эл ошол ветврачка, ошол адиске жардам катары, ошол жайыт комитет менен ошол жеке ветврач, ошол жанагы малдын ден соолугун коргоо тобу иш алып барат да. Ошондо биздин малдарыбыздын, ошол жайыттарга чыккан малдардын ден соолугу чың болсо, биздин жайыттарыбыз дагы таза болот. Жана мен айтып аткан элек, урпактарга биз таза, жакшы жайыттарды өткөрүп бергенге бизде мүмкүнчүлүк бар да. Ушул жерден кечирип коеюн, сөзүңүзгө карап алчу, ушул жерден бир суроо пайда болот да. Сиз айтып аткан эреже боюнча айылдарда ушул эреже боюнча иш жүргүзүлүп атабы иш жүзүндө? Эми бир бул маселе аябай туура айтып атасыздар. Себеби бардык жаңы башталышта башталганда кыйынчылыктар болот. Ал сөзсүз турган нерсе. Мынакей биздин ушул жайыттар боюнча иш алып барып, мына биз жайыттарды жакшыртуу боюнча деп ошо жайыттарды иш биздин эмне бул ошол жайыттар жөнүндө мыйзам кабыл алган 2010 жылдан баштап, анан 2010 ошондон баштап жер жерлерди жайыт пайдаланчулар бирикмелери түзүлүп ошо иш башталды да. Анан ошо жайыт жана жайыт комитетинин дагы бир негизги милдеттерди атпайбы, жана жайыт планын түзүү, аны ошо жергиликтүү кеңеште бекитүү, анан кийин ошо жайыттарга чыгуу үчүн жайыт билети ошо жайыт комитетин аркылуу берилет да. Ошол жайыт билетин берип атканда бизде бир нече талаптар бар. Бул талаптардын бири болуп ошол мынакей ветеринардык көзөмөлдөн өткөндүгү жөнүндө аныктама, справка. Аны ким берет? Ошо жана жергиликтүү жеке ветврач. Биз бири бирине байланып атабыз да. Значит, ал эмдөөдөн өтпөсө жайытка чыгууга жайыт мүмкүнчүлүк ала албайт. Ала албайт. Түшүнүктүү. Эми дагы бир маселе, ушул баардык тартип кармалып атабы деген маселе дагы турат да. Бул боюнча мына бизде жер жерлерде азыр мен айткандай, азыр ушу өкмөтүбүз аркылуу үч чоң долбоор
иштеп атат, ушу жайыттарды абалы жакшыртуу боюнча. Себеби бизде ошол союз тарткандан кийин 90-жылдан бери 2009-10 жылдарга чейин бир 20 жылдын ичинде жайыттарыбыз кароосуз карап калды да. Мындай караганда 3 деңгээлде башкарылып, айыл четиндеги жайыттарыбыз айыл өкмөттү башкарып, ортоңку жайыттарыбызды район, анан алыскы жайыттарыбызды областтык башкаруу болуп, мындай бир жана кыргызда ар бир айтылган сөздүн чоң мааниси бар да. Кочумон көп бузук кой арам болот деген. Мынакей башкаруучу көп, бейбаш үйдө 5 кашык. Ошол убакта жайыттарыбыздын 3/2 бир 40% жакыны деградацияга учурап калды. Негизинен ал айыл четиндеги жайыттар, себеби алыскы жайыттарга мал барбай калды, себеби аяка барчу жолдор бузулду, көпүрө бузулду, алыскы жайыттарга барбай калдык. Жанагы мен айткандай эле малды биз жайытыбыздын жакшы болушу үчүн таза болушу ар түрдүү жумушту оорлардан болушу ошол малдын ден соолугуна байланыштуу да. Ошон үчүн малды эмдөөдөн өтпөгөн мал жайытка чыкпаш керек деген принциптин негизинде жасалган да. Жана айтып коет го, бул медицина адамдарды дарыласа, ал эми ветеринария бул баардык адамзатты дарылайт деген принцип ошол да. Биздин малыбыз ден соолук чың болсо, таза экологиялык жактан таза жакшы продукция алсак, биздин элибиздин ден соолугу чың болот. Жайыттардын жанагы жайыт комитеттери, аткаруучу орган катары жанагы ветеринардык дарыгерлер боюнча дагы мындай эрежелерин айтып бердиңиз. Сиздер жактан кандай көзөмөл болуп атат да, кыска айтып берсеңиз. Эми биринчи көзөмөл мынакей ошол жана жайыт билеттерин алуу боюнча эң негизги көзөмөлдөрүбүздүн бири бул, ушу баарыбызды чакырып атабыз, мынакей ушул тартипти кармаңыздар, эмделбеген мал жайытка чыкпасын. Бул биринчи. Экинчиден ошол биздин ошо инспектор ветеринардык инспекторлордун ошол эмнелерди эмдөөлөр жүргүзгөндөр боюнча эмне болчу монитор жүргүзүү чөздөрүнүн ыкмалары, методдору бар. Ошонун негизинде мисалы үчүн кандай эмдөө, кайсы жумушту мал оору боюнча эмделгенде кандай белги коюлуш керек, алар боюнча ошол ветеринардык адистер, инспекторлор көзөмөлдү кылышат. Ошол убакта ошол айыл өкмөтүнүн дагы негизги милдеттеринин бири болуп эсептелет. Себеби ошол жердеги ошол аймактагы баардык ошондой жумушту көзөмөлдөө эмне ошол айыл өкмөттөрүнө кирет. Ошон үчүн бул жерде биз негизинен чогуу жумуш алып барышыбыз керек да. Чогуу ошол бир убакытта ошол малдардын ден соолугун жакшыртуу боюнча, ошол эле келген убакыттагы жанагы вакциналардын сапаты боюнча дагы өзүнчө көзөмөл жүргүзгөн органдарыбыз бар. Ошол жасалып аткан иштердин сапаты дагы жанагы азыркы күндө мынакей ошол долбоорлордун негизинде ушул жана мен жогоруда айтылган долбоорлордун негизинде алкагында ушул малдын ден соолугуна көп көңүл бөлүп, ошолорду ветеринардык адистерди даярдоодон баштап ошол жанагы аткарган жумуштарына чейин жана колонияны сепичка деп коет, мисалы үчүн вакцинаны алып ошол сактоочу храмдерди, андан кийин ошол жерине жеткирүү үчүн ошол муздак ушу температураны сактаган өзүнчө сумочкалар, кутучаларды баарын ошол сепочканын аягына чейин жеткирүү жана сапатынан дагы биз ал бир маселе ал ошол эмдөөдөн өткөрүү, экинчи бир маселе ошол туура өткөрүлдү, сапаттуу вакцина менен жасалды. Эртеңки күндө ошол биз эмдеп аткан ооруларга биз туура мындай результат натыйжалар алдык, ошол боюнча дагы көңүл бөлүшүбүз керек да. Сөзүңүз туура. Бул боюнча мынакей жанагы биздин айтып атпайбы жанагы жайыт комитеттер, ошо жанагы малдын ден соолугун коргоочу топ мына ушул маселелер боюнча келген дарыны ошо убагында жеткизип, убагында сапаттуу ошол малдарды эмдөөгө чейинки сепочкага ушу жардам берүү. Жерине келгенде жанагы даан билмей кайтылган эмне болбойбу, ошо жанагы бир нече 2-3 ашпес 4-5 ветеринардык адис баарына жетишпейт. Ооба. Ошон үчүн эл ушуга жардам бериш керек. Встречный мындай эмне болуп туруп
өздөрү жардам берип, ошо жардам берип. Келгенде азыр мына ошо жанагы долбоорун алканда көп жерде азыр ошол мал эмдөөчү жана расколдоп коёбуз, жайларды коюп. Ошолор боюнча дагы мынакей жайыт комитеттер ошо өзүнүн иш планына киришип, ошол боюнча дагы иш жүргүзүп жатат. Ошол убакта жанагы жугуштуу чесотко деп котур айрыкча мына кой эчкилерди ошол жанагы эмнелерди жуутту купка деп коебуз. Ошо санитардык обработка жүргүзгөн күпкөлөрдү куруу боюнча дагы бирнече өздөрүнүн пландарын киришип азыр ошол гранттын негизинде ошондой жайларды салуу боюнча бул да денсоолук малдын денсоолугуна камкордук көрүү. Туура. Анан дагы бир жер жерлерде мынакей ошол жугуштуу ооруларды таркатып койгон бир эмнеси бул жана бекари чуңкурчасы деп коет яма бекари деп коет да мына ошол ар түрдүү оору менен ооруган малдарды бир жерге мындай көмүп эмне кылуу боюнча дагы ошо жер жерлерде терегирек казып көмүп терегирек кезип аны обработка кылып ушинтип башка жака эмне кылбаш үчүн мынакей ар бир жок дегенде ар бир айылда бирден ошондой чуңкурча керек да бул боюнча дагы мына иш пландарды киргизишип азыр бир нече ошондой чуңкурчалар курулуп ошол жерди пайдаланышып жатат да бул дагы ошо малдардын ичиндеги жугуштуу дарыларды ооруларды таркатпоонун бир жолу алдын алуунун жолу мынакей ошол үчүн биз бул боюнча элге дайыма түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек мына сиздердин ушул телевидение аркылуу радио эмне аркылуу биз элдерибизге канчалык элдерибизди ушул темалар ушул маселелер боюнча кабардар турсак биздин элибиздин ден соолугу жакшы болот деген мен чоң үмүттөмүн да сөзүңүз туура жөнөкөй жалпак тил менен айтканда мал доктур деп коет го айылдардачы ошол мал доктурлардын ветеринардык дарыгерлердин жөнөкөй баягы адамдын дарыгери барго биздин бизди дарылаган дарыгерлер дейли бизди жанагы кайсы оору менен канча жашында ооруган деп жазып архивдештирип коет го ошол сыяктуу эле малды караган малды эмдеген ветеринардык дарыгерлер дагы өздөрүнө ар бир малды каттап кантип ооруган эмне менен ооруган эмне кылып дарылаган боюнча документтерди жазып архивдештирип жүрөт деген үмүттө калалы мына ушул маселе боюнча как раз азыр дагы чын эле ортодо бир айтып атпаймынбы жанагы азыр ар бир ушул айыл чарба малдарын идентификация жүрүп атпайбы документ берүү документ берүү бул деген ар бир ошол малдын сиз айткан жанагы карточкасы болот да ошо кайсы эмдөөдөн өттү ал жерде башынан баштап кайсы породадагы мал кандай эмне болгон бүт кантип ооруган эмне менен дарылаган ошо баардык эмнеси себеби ошону кийин биз эгерде союп аны этин базардан эмне кылса ошол бүт кыймылы ушу кайсыл жерде туулган качан ким баккан кайсыл жерде союлду кайсы базарда сатылып атат ошого чейин биз ошол эмнеге жетишибиз керек да бул эми дүйнөлүк практика ооба биз ошол дүйнөлүк практиканы биз ушу өзүбүздө колдонуп ошону тезирээк эмне кылсак мен ойлойм биздин эл ушунчалык бир билимдүү эгерде туура багыт берип ошол түшүндүрсө бул нерсе тез эле турмушка ашат деген менде чоң үмүт бар да ушу эмдөө графиктери боюнча алар же аларды дагы билесизби бул боюнча мен жана эмне кылып кеттим жана жайыт пайдаланып башкаруу планы деп атпайлыбы мына ошол жерде өзүнчө бир бөлүкчө болуп глава болуп кирет да малдын ден соолугун коргоо деп ошол жерде бул биринчиден жана сиз туура суроо берип атасыз да ар бир аймакта ар бир жерде бизге белгилүү болгон бир оорулардын эмнеси бар да очоктору бар да ошого жараша ошол планды ветеринардык адис жана айтып атпайбы жеке ветеринардык адис ошол аймакка жоопкер болгон ветеринардык адистин эмнеси иш планынын негизинде түзүлөт да көрдүңүзбү аймакка жараша аймакка жараша жүрүшүнө ошол малдын санына ошол аймакта кандай оорулар чыгат кандай эмнелер бар ошолор боюнча мынакей жанагы ветеринардык адис жана планды түзүп анан кийин ошону кандай аткаруу жана графиктерине чейин эмдөө графиктерине чейин мисалы үчүн жайытка чыгаарда бул ооруларга каршы эмделиш керек жайыттан келгенде бул ооруларга деп ошо жыл он эки ай
кандай ветеринардык эмдөөлөр жүргүзүлүп, мынакей ушул иш планда турат да. Мал ээси билиш керек өзүнүн милдеттерин, өзүнүн эмнелерин билиш керек да. Менин малым кандай эмнелерди өткөрүшүм керек. Биз ошол эле убакта жана ветеринардык адисте эмес, биз мал ээси дагы жооп бере турган эмнелер өзүнүн жоопкерчилиги. Жоопкерчилигин сезиш керек да. Вот ошон үчүн биз бул жерде көп иш жүргүзүшүбүз керек да коомдо. Ар тараптуу малдын ээси дагы, жайыттар кетептери дагы, жана ветеринардык топ дагы баарыбыз бир багытта иш жүргүзүшүбүз керек да. Бир багытта жүргүзгөндө ошондо биздин жанагы айтып аткан малыбыз ден соолук жакшы, тоюп менен камсыз болгон асыл малыбыз бар, эмделген жакшы малыбыз бар. Биз андан жакшы көп продукциялыгына мүмкүнчүлүк бар. Биздин ден соолугубуз жакшы. Биздин ден соолугубуз жакшы. Мына мал чарбасы өсүп атат деген деп айтсак ошондой болот да. Мына санда сапат көтүү деген маселени биз дайыма эмне кылышыбыз керек да. Элибизге мал ээлерине дайыма ушул маселе боюнча биз дайыма түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүбүз керек. Туура айтасыз. Жайыт колдонуучулар мал эмдөөнүн зарылдыгын түшүнүп жатышабы? Ушу элибиз ушул жанагы бир премьер катары айтып мынакей бир убакта шарп оорусун баарыбыз билишет. Ал шарп менен ооруп калгандан, карамалуу болуп калгандан андан алган сүттү кайнатма ичиш албай калышат. Ал ошо көңүлдөгүдөй продукция бербей калат, себеби тоюп жей албай калат дагы эмне болуп калат. Вот ошол практикада көргөн нерсени биз элди ошону менен ынандырышыбыз керек да. Көрсөтүп анан кийин көбүрөөк ошо жанагы экономикалык жагына дагы эмне кылсак, ыктатсак элге мындай тезирээк жеткендей сезилет да менимчечи. Ошон үчүн мынакей сиздер эгерде эмне болуп кое калсаңар, малыңар оор болуп калса, мынча сүт ала албай калгансыңар, бул деген мынча сом акча деген эмнеди айтса ошондо көбүрөөк санап берип жыйынтыгын көрсөткөндө мынакей ошондо силер мына жыл он эки ай ушуну багып атасыздар, бирок алган сүтүңөр же этиңер мындай болуп калып атат. Ооба, акчага чакканда мынча деп эмне кылганда элде ошону көбүрөөк мындай эмне түшүнүп жеткендей болуп ошого көбүрөөк умтулуп, ой мен мынакей айрыкча ушул ден соолугуна боюнча жанагы мен айтып аткан эле асылдуулугу боюнча мисалы үчүн ошол жакшы бир уканын уругу менен куудурса жакшы музоо алат, базарга алып барса, жөнөкөй эмнени айтканда жөнөкөй музоодо 15 миң сомго сатса жана жакшынакай породасы жакшы музоону 25 миң сомго сатат. Кымбатыраак сатат. Сиз болсо бул уруг үчүн 200 сом сарптадыңыз, бирок мынакей бир жылдан кийин 10 миң сомго алдыңыз дегенде элге мындай көбүрөөк мындай эртерээк жетет да. Тезирээк түшүнөт. Бүгүн 200 сомду аябашым керек экен, эртең буюрса бир жылдан кийин мага бул кайтып келет экен деген эмнеди ошондой. Ну ден соолук боюнча деле ошондой да. Мынакей уюңуз ооруп калды же болбосо ооруп бул эмнеден сойдуңуз, айласыдан сойдуңуз. Сиз бул эмне кылганда мына дагы 3 музоо тууп бермек, сизге ар бир малыңыз мынча болмок, мынакей мындай болмок деп тыйын эсептегенде ошондо элге эмне болуп атат да. Үй жаныбарларынын арасында эхинококкоз оорусу күчөп жатат деген маалыматты көп угабыз. Журналист катары өзү дагы ошол боюнча сюжеттерди жасап жүргөнбүз, материалдарды. Ошол аларды жайылтпоо үчүн кандай чаралар көрүлүп жатат? Эми бул жанагы айтылгандай кээ бир оорулар бизде көп таркап кеткен оорулар бар да. Бул сиз айтып аткан ошо бруцеллез, сиз айтып аткан ошол экинококкоз деп ошол негизги азыр бүгүнкү күндө көйгөй эмнеле маселелер ошол. Ошо мен жана жогоруда айтылган долбоо оорутунун алкагында ошол биринчи бруцеллез боюнча көп иштер жүргүзүлдү. Биз статистикага кайрылсак ошол 10-11 жылдагы бир жылына 4,5 миңдей адам бруцеллезден ооруп биздин элде ошо бруцеллез эмне болуп кеткен да. Акыркы эмнелер боюнча
Бул боюнча ошол долбоорун алып калганда вакциналар сатылып келинип, $800,000 ашыгыраак каражатка сатылып келип, азыр мынакей вакцинациялар жана РФ1 деген биздин вакцинасы бар, ошол вакцина менен вакцинация жүргүзүлүп, мына бүгүнкү күндө 5 эсе кыскарып турат. Вот бул дагы биздин эл үчүн жасалуу. Анан кийин эхнококкоз дагы, бул эхнококкоз алекоз деп мынакей ошол ашынып кеткен түрлөрү, бул боюнча дагы ошол биздин жанагы жогоруда айтылган PGR1 долбоорун алып калганда бүт республика боюнча иш алып барылып атат. Бул боюнча ошол ветеринардык адистер дагы кеңирээк айтып беришет чыгар, но бирок азыркы күндө ошол эхнококкозду таратуучу болуп промежуточный деп коебуз, ушул биздин үй иттерибиз болуп саналат да. Ошол азыркы күндө ошол боюнча ушу долбоорун алып калганда республика боюнча 400,000 ашык иттерди ошол жанагы документизация деп коет, ошол эмне кылып документация дарылап, ошолорду жанагы эхнококкозду жайылтпоо үчүн, аналар жайылтпоо үчүн жана промежуточный деген бир цикл болот да, ошонун ичинде бир эмнеде ит иттен адамга өтө, ошентип айланып жүрөт да, цикл ушундай жүрөт да. Анан ошол итти декриминализация жасап, ошол боюнча көп иштер жүрүп атат. Урматбек Акмырзаевич, сиздин маегиңизге чоң рахмат. Азыркы жумуш күчөп турган маалда атайын келип бизге маек куруп бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер заманбап ветеринардык профилактикалык иш чаралар аркылуу экологиялык жайыттарды сактап калуу темасынын алкагында маекти көрдүңүздөр. Эскерте кетейин, бүгүн бизде конокто айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Акмырзаевич Мырзахматов болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.